Саламатсыңарбы балдар? Бүгүн биздин өтө турган темабыз геометриялык нерселердин чиймелери жана аксонометриялык проекциялары. Биз жашоо турмушубузда геометриялык фигураларды көп колдонобуз. Биздин көрүп аткан экрандагыларды карагыла. Биздин жашоо турмушубузга, үй каражаттарыбызга дагы көп колдонулат. Булардын аттары куб, цилиндр, шаарча, пирамида деген чиймелер. Биз мисалы үчүн шаарча болгон чиймедейди ар кандай нерселерге да колдонобуз. Кубтарды болсо биздин үйдөгү столдор элестетсек да болот. Ширеңкени алып көрөлү мына. Холодильникти алып көрөлү, сейфти алып көрөлү мына. Биздин булардын баары эле геометриялык чиймелердин жардамы менен жасалган. Ширеңкенин кабыкчасы деле, холодильник деле, сейф деле. Биз ушундай эле куб параллелепипедтин чиймесин карап көрөлү эми. Ошонун эле чийилген чиймеси жанында турат балдар, байкасаңар. Бул геометрия сабактан дагы силер баарын окуп өткөнсүңөр. Бул чийменин чийип бүткөндөн кийин биз ар бир жактарын А, В, С деп белгилеп алабыз. Геометрия сабакта деле ушул чиймелердин эсебин деле чыгарасыңар. Мисалы үчүн S барабар 2 А көбөйтүлгөн B кайра кошулган А көбөйтүлгөн С кошуу В болуп геометрия сабагынан чыгат. Эмне себептен? Мунун чиймесиндеги ошол эсепти чыгара турган чийменин белгилери, сандары турат. Кубту деле биз ошондой белгилейбиз, бирок кубтун ар бир тарабы бирдей кесилген, бирдей чиймеде чийилип турат. Ошон үчүн биз мунун баарын А деп эсептеп алып эле ошол 6 капталын кошуп келсек, геометрия сабагынан S барабар А деп эсептеп коебуз. Мына кубту деле 4 тарабы бирдей болуп турат. Ушул эле кубтун чиймесин мынтип бөлүп алып чийсек да болот. Түрлүү кылып чийме сабагынан биздин чиймелерибиз ушундай болуп чийилет. Ар биринин бийиктиги белгиленет, узундугу белгиленет. Бирок бизде кубтун 4 тарабы тең, 6 тарабы тең бирдей формада келет. Ошон үчүн биз муну куб деп атайбыз. Биженде дагы биз призма деген чиймени дагы таанышып, геометрия сабагынан мындай болгон чиймелер менен дагы таанышып өткөнбүз. Астына призмалардын чийилиштери дагы көрүнөт. Биз эгерде чие турган болсок, призманын чиймелерин астындагы көрсөтүлгөндөй кылып чийип даярдап алабыз. Биз ошондо түшүнөбүз. Накольная призма дегенди биз кыргызча которо келгенде, мисалы үчүн ширеңкенин кабыгын деле кутучасын элестетип чийсек болот. Мындайча айтканда ширеңкенин кутучасы деп дагы айтсак болот. Мына балдар көргүлө. Биз ушундай эле чиймелердин түрлөрүн көрөбүз. Бизде дагы пирамида бул тик буруштуу деп дагы айтсак болот. Пирамиданын чийилишин дагы көрүп үйрөнүп алабыз мына. Биз геометрия сабагынан мындай чиймелерди чийип көргөнбүз. Черчение сабагынан дагы бул чиймелерди чийебиз. Биздин бүгүнкү темабыз геометриялык нерселердин чиймелери болгондуктан биз түркүн түстүү кубтар менен, чиймелер менен таанышып өттүк. Биздин өтө турган темабыз геометриялык нерселердин чиймелери болгондуктан биз китебибиздеги 76 сүрөттөгү куб жана параллелепипедтин силерге жеңил болуш үчүн мен тапшырма берем. Г'сын, анан Б'сын тапшырма кылып чийип көрсөтөсүңөр.
Биз геометриядан үйрөнгөндөй эле чиймелерди көрдүк. Тапшырма болсо 76 китебибиздеги 76 сүрөттү чийип келесиңер.